Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, урматтуу кыргыз элим! Бул кыргыз элине жасаган кыянаттык бул мыйзам. Бул саботаж. Бул президентке кылган саботаж. Өкмөт, ушул мыйзамды кантип алып келдиңер? Ушул азыр коом сонун өнүгүп, коомдо бири бирине болгон мындай ишеним, ынтымак, бийликке болгон ишеним күчөп, оңдолуп келатканда, бул саботаж мыйзамды эмне алып келесиңер, Алмазбек Акунжанович? Бул кандай кыргыз тилин билбеген класстан класска көчпөйт деген? Эртең элде бунт чыгат, элде көтөрүлүш чыгат. Сонун мыйзамды өлтүрдүңөр да, саясатташтырыпчы. Сонун мыйзамды. Эртең орус улутундагы депутат кантип келет? Немис улутунда, өзбеги мейли, казагы мейли, түркмөнү мейли, түрк тилдүү элбиз. А орустар, немистер, башка улуттагылар кантип депутат болот? Алар эл эмеспи? Конституцияда жазылып турат: Кыргызстанда Кыргызстанда жашаган элдери гана ошол өзөгүн түзөт мамлекеттүүлүктүн деп. Кыргыз элбиз да, башкасы эл эмеспи, Алмазбек Акунжанович? Гуля Кожокуловна туура айтып атат. Бул баш мыйзамга кайсы. Биринчи, муну кантип өткөрдүңөр, баш мыйзамга каршы мыйзамды? Бул деген, бул мыйзам элге болгон саботаж, мамлекеттүүлүккө коркунуч бул мыйзам. Эртең ошолор отуруп береби? Баласы көчпөй калса, отуруп береби? Эртең немис депутат, орус депутат болуп калса, башкалар эмне дейт? Кантип болот бул? Кыргыз эле кыргыз депутат болуш керек да, дунганы, орусу, башкасы болбош керекпи? Ошон үчүн бул мыйзамды артка кайтарыш керек. Анан бул мыйзамды жазгандын баарын жазалаш керек, ким айтса ушул мыйзамдарды, статьяларды. Рахмат.